Достор, кандайсыздар? Мен VIP 2ни алайын деп атам, 23 доллар экен. Азыр бул жерден задание аткарам, 6 доллар 30 цент төлөп берет экен. Задание аткарып атам азыр. Эми акчасын чыгарып көрөбүз. Withdraw ты басып, акчаны чыгарууга коебуз. Адрести Bybit биржасынан алам. Мына бул жерге 6 доллар 30 цент деп жаздым. Бул жерге Bybit тен алган адрести койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басам. Мынакей, комиссия алынбайт деп жазылып турат. Успешно кетти. Азыр түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берейин. VIP 1 тарифинде биз 9 доллар салып, 2 доллар 40 центтен иштесек болот. Биз алган тариф VIP 2 тарифи. Бул тарифте 23 доллар салып, күнүнө 6 доллар 30 центтен иштейт экенбиз. Бул тариф 10-айдан, ошондо 3 ай иштеп берет экен, 2025-жылы 1-айга чейин. Андан кийинки тариф 68 доллар турат экен. Бул күнүнө 19 доллардан иштейт экенсиздер. Андан кийинки тариф 168 доллар экен, күнүнө 48 доллардан. Андан кийинки тариф 500 доллар экен, күнүнө 138 доллардан иштейт экенсиздер. VIP 5 тарифине чейин бар экен. Ой, VIP 5 тарифине чейин түшүндүрүп бердим. Андан кийинки тарифтерди карасаңыздар, VIP 12 тарифине чейин бар экен. Биз ушунун ичинен биз 23 долларлык тарифти алдык, күнүнө 6 доллар 30 центтен иштейт экенбиз. Биз азыр ушул акчаны чыгарууга койгонбуз, көрсөк болот. Мынакей, 23төн 39 мүнөт өткөндө 6 доллар 30 цент чыгарганбыз. Мына, достор, 6 доллар 30 цент биздин балансыбызга түштү без комиссия. 2024-жыл 10-ай 5-и, 23төн 40 өткөндө түштү. Ошондо 39 өткөндө чыгарганбыз, 40 өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Без комиссия 1 мүнөттүн ичинде түштү. Ушул сайттын ичинен сайт акча төлөдү. Өзүңүздөр көргөндөй, бул сайттан биз 23 долларга VIP алып, бүгүн эле 6 доллар 30 цент чыгарып алдык. Акча 1 мүнөттүн ичинде түштү без комиссия. 6 доллар 30 цент чыгарганбыз, ошол бойдон түштү, комиссия албай. Анан эми бул жака кандай кылып иштейбиз дегендер үчүн, бул жака акча салып иштейбиз. Биз дагы 23 доллар салып алдык VIP 2 тарифин алыш үчүн. VIP 1 тарифи 9 доллар турат экен, күнүнө 2 доллар 40 центтен иштейт экенсиздер. Эми акчаны кантип салабыз дегендер үчүн, мынакей, бул жерге кирип, USDT TRC20 түрүндө, Трон түрүндө, BEP20 түрүндө, BNB түрүндө салып алсаңыздар болот экен. Мен ушунун ичинен USDT BEP20 түрүндө акча салам дайым, себеби комиссия аз алат. Ошол, достор. Анан бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап аласыздар. Мынакей, түрк тили бар. Анан дагы кошумча, албетте, команда түзүп иштегениңиздер жакшы. Бул жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшөт. Биринчи линиядан 16, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшөт. Ошондо 16, 19, 20%, үч линиядан 20% түшөт экен. Ошондуктан команда түзүп да иштегениңиздер абдан жакшы. Ошол, достор. Эми дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, мынакей, бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден каналына кирип, маалымат алсаңыздар болот. Эми сайт, өзүңүздөр көргөндөй, сайтка акча салып текшерип көрдүк, акчасы чыкты. Албетте, риск бар, эч кандай бул сайтка гарантия бербейм. Канча убакыт иштейт, мен да билбейм. Негизи бул жакта VIP тарифте, бул жерде айтылышы боюнча 3 ай иштеп берет деп жазылып турат. Бирок 3 ай иштейби, иштебейби, мен билбейм. Ошол, достор, рискке даяр болсоңуздар гана иштеңиздер. Карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.